Жардын апасы, сүйүктүү жар, ырчы, бийчи, дизайнер, бизнес-вумен, ошондой эле актриса. Мына ушунун баарына бир гана эм жетишсе болобу? Албетте. Талбаган эмгек, аракеттин аркасы менен Анжелика Бекболиева мына ушул сапаттын бардыгына ээ. Анда ал бүгүн өзүнүн ийгилик сыры менен бөлүшсүн. Анжелика. Саламатсыздарбы? Сиз күндөлүк ушинтип кечигип келесизби же бүгүн башкача бир күн болуп калды? Сиз эми мындай учурларда кездешип калат. Анткени чакырууларга кандай десем, баягы кечикип эле келгенге аракет жасайм, бирок ошентсе дагы бүгүн мына бала менен үйдөн чыкканыбыз кичине эмерек болуп калды. Кызыңыз канча ай болуп калды? Анан ушундай бала менен бардык иштерге жетишүүгө мүмкүн бекен? Мүмкүн эле. Илгертен эле апаларыбыз 9-дап, 10-доп деле балдарды төрөп иштеп дегендей бизден бүгүнкү жасап жаткан жумуштарында көп нерсесин жасашкан болуш керек. Анан ошол бирден бир себеп дагы балам экөөбүз үйдөн чыгып атканда мындай саат убакытты деле карабайбыз. Балам курса ток болуп, кийими кургак болсо эле анан чыгабыз да, анан биз дагы убакытты карабай калыптырбыз. Кичине кечигип чыгып калганыбызга кечирим сурайм. Бардык нерселерге жетиш үчүн ийгиликтүү айым катары убакытты кантип туура пайдаланууну сунуштайт элеңиз? Эми негизи бала кичинекей кезинде эле ийгиликти баягы мектепте жараткысы келет, жакшы окуп отличниктердин катарына кошулуп дегендей, андан соң университетте лидер болгум келет экен. Анан үй бүлө кургандан кийин дагы баягы жөн эле отурбастан дагы жакшы уйку жойке болгонго умтуласың да. Мен мыкты уйку жойке болом. Мен ушинтип паркта балам менен мынтип сейилдеп жүргөндө баягы сымбаттуу өзүмдү алып жүргөнгө жаш бойдон калгым келет. Анын бардыгын мен ойлоймун, бардыгын эрте башташ керек. Эми акырындан бардыгын жетишсе болот экен деген баягы жыйынтыкка тыянакка келип жатабыз. Сизге баарынан кайсыл кесибиңиз өзүңүзгө жакыныраак? Ырчылыкпы, бийчиликпи же мисалы дизайнерлик? Эми ыр бул менин жашоом. Баягы Рыспай агабыздын ырында ырдалып айтылгандай, бул жашоого ырдаш үчүн келгеним окшойт. Мен бул жашоодо ыр дайым жашайм деп өзүмдүн бала кезимден эле мындай эстеп көрсөм, ар дайым эле ошол ырдап, уумундай эжекелерди туурап, ырларын жаттап эле жүрүп, анан ошол шыгымды байкап апам мени Таласта үй жайыбыздын баарын таштап ушул Бишкекке алып келе берген. Кой кызымды ырдатышым керек, бул музыкалык баары бир баягы билим алыш керек, муну өздөштүрүш керек деп апам ошол ойлоп, анан музыкалык ошол Мукаш Абдыраев атындагы музыкалык мектепке ошол биринчи классыма барып калгам. Музыкалык билим ырчы болгон соң сөзсүз түрдө керек экен. Нота таанышың керек, билишиң керек, кол аспапта ойношуң керек. Анткени ошол эле пианинонун аркасында сен үнүңдү, инструментти баягы оңдогондо эле баягы ар бир нотага туура түшүш үчүн өзүңдүн дагы слух жагынан дагы мындай ар дайым тажрыйба топтоп турушуң керек да, ырдап дегендей, кыңылдап азда болсо. Анан билбейм, ырсыз мен жашоомду элестете албайм. Ыр бул менин жашоом, бул мен дем алып жаткан абам. Анан алдын нерседен деле бирок кичине жадайт экенсиң, токтотуп көрдүм. Ошол тотуп көрүп, уйку жойкеси болуп, жөнөкөй эле бир адамдын жашоосу менен жашап көрөйүнчү деген мезгилдер да болду. Эми сиздер билгендей эле чыгармачылыктан тышкары дагы мен айтпадымбы, жана 3 жыл бою кичине башкача жашоо менен дагы бизнес жаатында да өзүмдү сынап көрөйүн деп. Негизи эле сынаш керек экен, ар тараптан өзүңдү көрүшүң керек экен, өзүңдүн мүмкүнчүлүгүң, жөндөмдүүлүгүңдү. Анан ошол 8 жылдан бери жетектеп келген улуу кызым атынан коюлган айым стайл борбору бүгүнкү күндө да иштеп жаткан учуру ошол. Бизнеске дагы, ал жака дагы күндө барып көзөмөлдөп туруш керек. Сулуулук салонубузда бүгүнкү күндө 16-дан ашуун адам айымдар эмгектенет. Ал эми мода үйүндө дагы 20га жакын айымдар, мырзалар эмгектенип жатат. Анда ушул ишкерчилигиңиз менен таанышпай элеби? Ооба, эми мына бала менен сейилдедик, эми жумушка алып баралык. Кириңиз, бул биздин салон. Башында айтып өткөндөй эле ошол улуу кызымдын атынан айым деп койгонбуз. Айым стайл деп 2009-жылы ачылган. 2008-жылы дебейинби, адашып кетем. Бул жакта болсо бияктын директору баардык ошол чарманчылыгы менен киришип аткандыктан жетишпейм. Апам менин жардамчым. Кандай десем мен апам жардамчысымын да ар дайым эле, бирок ошентсе дагы бул жактын баарын апам жетектеп келет. Башында ушул жерде өзүм отуруп, өзүм администратор болчумун,
3 жылға жақын анадан кейін апам жардамдашып мінекей бастады. Бұл жақта осы әзір. Кешірім сұраймын қардарлардан, егер де тосқалдық болатса, бір құшынсы да башында бұл жерде мен тұрмақ жазап, маникюр жазап, тұрмақ өстіріп, өзім іштеп жүрдім. Бұл жақта Татьяна Ату мастеріміз ұшы салон ашылғаннан башта іштейді. Мен 9 жылдан бері білет. Башында бұл жерде мен полда жүріп жүрдім. Ичінен бекітіп алып, ұборшыца жоқ, ал десек. Анан техничкада болот кенсин, палатинцаларды элгеткенден жууп та жүрдү, машинка жок кезде. Бул жак эми сыйкырдуу бөлмө деп эле коебуз. Негизи эле ар бир өзүнүн бурчу сыйкырдуу, өзүнчө бир сулуулук жаратуучулардын бир кандай десем борбору, жашоосу, үйү деп айтсам болот да, анткени бүгүнкү күндө канча убакыт үйдө өткөрсөң, андан да көп убактысы баягы жумушта кетип атпайбы. Анын сыңарындай биз дагы бул жакка аябай, менин эми кандай десем, жакшы көргөн жерибиз, өзгөчө айымдарын жакшы көргөн жери. Сиз өзүңүз дагы билесиз да, бою бардык мен 10 жыл мурун Москва шаарында ошол окутуу борборлорунда визажисттин окуусун окугам, бирок өзүм чыгармачылыкта ырча болгондон кийин өзүмдү өзүм боегонго эле үйрөнгөм да. Анан кийин ал нерсени өзүм өздөштүрүп кеттим. Бул жакта ошол биздин невесталарды, айымдарды боеп, макияж жасап жүрдүм башында. Абдан сонун, таттуу акча. Күнүнө 1000 сом, 500 сом, 200 сом алып кетсең дагы аябай өзүңдүн мээнетиң менен, колуң менен тапкан акча да, ушунчалык таттуу да. Анан ар бир алган нерсеге үйгө керектүү нерселердин баарын алып барып, мындай жолдошуң астында мактанып, мен акча таптым дегендей кылып башында аябай кызык болуп жүрдү. Анан кийин-кийин эле ошол кичине кыздарым чоңоюп калгандан кийин баардыгы эле ошол жолдошум ай чыгармачылыгын токтотуп койдуң деген сымал сөздөр менен жолдошума тийип аткандыктан чыгармачылыгымды улантканга бул жакта бир нукка салып коюп, анан чыгармачылык менен азыр акыркы 2-3 жылы ошол чыгармачылык менен жүрөбүз. Биздин бул кухнябыздын ичинде сен кызматчысың, мен кызмат баягы сага баягы жумуш орун берип жатам деген мамиле жок. Бул жерде баардыгыбыз доспуз, анткени бул менин командам. Ошол эле өзүңүздөр көргөндөй футболисттер дагы команда менен биргеликте жеңишке жетип атат. Бир гана Роналдо жеткен жок да. Анын сыңарындай мен дагы бул жерде кандайдыр бир 5 манжанын бирөөсү болсом, 4 манжанын баардыгы бул адистер, бул үй бүлө, баардыгыбыз биргеликте команда менен иштейбиз. Өң келбети келишкен ырчайым сулуулугун сактап, дайыма бир калыпта жүрүү үчүн спорт менен машыгат. Кызын жанына коюп алып, ар кандай көнүгүүлөрдү жасайт. Балалуу энелер дагы дене боюна кам көрүп, эч качан өзүн таштабашы керек деп кеңеш берет. Каарманыбыз улуттук оймо чийме түшүрүлгөн кийимдерди алгачкылардан болуп тегип айымдарга сунуштаган. Алар да чет жактан барып дизайнерлик курстан окуп келгенге үлгүргөн. Учурда 10 ашык адамды жумуш менен камсыздаган мода үйүнүн ээси. Бул негизи мода үйүнүн ачылышынын баягы себеби кандай болуп, эмне болуп жаралды деп баары эле сурап калышат. Анан айтам, эми өзүм чыгармачылык адам болгондон кийин сахнага түрлөп-түрлөп көйнөк кийишиң керек экен. Айтор бир концертке кийген көйнөгүңдү кайра кайталап кийбегенге аракет жасайсың. Анын баардыгы эле акча да, билесиз. Ар бир эфирге, ар бир съемкага жашынакай кийинип барганга ошончолук акча керек. Анан тиктиресиң, өзгөчөлөнүп, бирөөгө окшош кийинбеш үчүн. Анан бир эки жолу тиктирип көрдүм. Анан карап көрсөм, тигилишинде эле оңой эле баягы үйрөнө турган нерсе экен. Адам болгондон кийин баардыгын эле үйрөнөбүз. Анан өзүм эле кош бойлуу кезимде сахнага кийген көйнөктөрдү, бычканды өзүм эле ченеп бычып, анан ал учурда мен бир эле машинам бар болчу, сепке берилген, апам берген ошол машина менен түз эле примакройну деп коет, түз эле машинка менен тигип, анын момундай чекелердин, мындай ыдыраган жерлердин баардыгын свечаны күйгүзүп алып эле, свечага кадимки апабыз илгери бантиктердин учун күйгүзүп койчу эмес беле, ошентип күйгүзүп токтотуп эле, анан муну мындайдан эки бүктөп эле, анан кийин түз тигип эле ошентип тигип көйнөк, көзүңөргө көйнөк тигип баштадым. Өзүмө көйнөк тигип кийип алчумун. Анан кийин сахналаш досторум сурап калса, ой, мен Турцияда заказ кылгам, бир жактан заказ кылгам деп эле калып эле элечи, мындай өзүмдүкүн деп айткандан уялчумун да. Эмнеге уялчу элеңиз? Эми ал учурда деген мода болчу да, чет жактан алып кийгеним 10 жыл мурун өзүм иштетебиз. Ооба, азыр болсо өзүм кийдим, бул менин мода үйүмдөн тигилген көйнөк деп аябай мындай сыймыктанып айтам да. Эми атайлап дизайнерлик окуу жайын 5-6 жыл окуп алсам дагы ушул бизнестин башын баштап жатканда мындай үйлөнүү өткөн көйнөктөрдүн баягы түрлөрүн
тигу үчүн Малайзияга барып өзүм окуп келгем. Мен өзүм окуп Анжели Ли деген айымдын Лирен Бридл деген компанияда ушул көйнөктөрүн баары Малайзиядан саймасы сайылып келген, бирок ошентсе дагы мындай кыргыз оймолоруна так окшошпой койду да. Түспөлдөш болуп, эми түспөлдөш, бирок прям оймо эмес да, кыргыз оймо эмес да. Анан кийин көп-көп ошол эле эскиздер менен мен апарган эскиздерим кыргыз оймосу турса дагы, алардын баягы машиналары, сайма сайыла турган машиналары кыргыз оймолорун чуралбой койду. Анан кийин жиндеп мен бул жака келип, бирок сапаты жагынан ушундай жакшы кездемелерди алып, өзүбүз бул жактан кесип ушундай аппликациялап түшүрүп, мен өзүм турмушка чыгып жатканда ушундай кыргыз шөкүлөсү менен үйлөнүлүп өткөнүн кийин деп издегенде, ижарага берилген же тез аранын ичине тиккен бир дагы салон тапкан эмесмин. Ушундай аябай намыстанганда, Кыргызстанда жашап туруп Бишкекте борборубузда эмне үчүн ушундай үйлөнүлүп шөкүлөсү менен салондор жок деп жалаң эле Европа көйнөгү каптап кеткен экен. Анан ошону кыял кылып койгом, ушул нерсени эч ким ачпаса мен ачам. Анан ар бир ошол үйлөнүп жаткан түгөйлөргө мен оймосу түшүрүлгөн жоолук белекке берем, анан калпак жок калпакты берем депчи. Анткени орустардын баягы Европа жакта деген биринчи кийген фотосун сандыкка салып катып коймой, ошондой баягы эмеси барбы, ырым жырымы барго. Анан мен болсо айттым, апабыздын ушул кайнэнесине эң биринчи салган жолугу калып ырымдап, мындай ыймандуу жакшы үлгүлүү үй бүлөнү түзүп алып кетсең мыкты айым болуп, анан ошол жолугуңду өзүңдүн келинине салсаң дагы бул чоң жакшы ырым жырым кылса болот. Биринчи көйнөгүмдү өзүм клипиме тиктирдим, өзүм баягы барып жака барып саймасын сайдырдым, бул жака алып келип өзүм үйдөн тиктим, кездемен дордойдон бар алып келдим дегендейчи. Анан кийин ал көйнөгүм башка дагы салонго келип аткан эле баягы турмушка узап жаткан кыздарга жабып калып, аны ижарага алышты, 10 000 сом беришти. Ооба, биринчи ошол алган тапкан акчам 10 000 сом болду. Анан ал 10 000 сомду алып алып, мен экинчи көйнөктү көздөй кездемеге кеттим. Ал жактан эки көйнөккө ылайыкташтырылган кездеме алып келип, ошентип үйүмдө бир 5-6 үйлөнүлбөт көйнөгү пайда болду. Анан экөөнүн Европага турмушка узап жаткан биздин айымдар жакшы акчага сатып кетишти. Анан кийин эже, ушул бизнесиңиз, ишиңиз илгери болсун деп мага дагы акча чыдап кетишти. Аз да болсо, бирок шөкүлө тиктиргенге ал акча жетти. Анан карасам бир бөлмөм ошол көйнөк аябай толуп кетти. Бир 5 көйнөгүмдүн акчасына да 10 көйнөк тигилип, 10 көйнөктүн акчасына 20 көйнөк тигилип, анан үйгө тынымсыз элдер келип баштады да. Баягы айттап эле келгендей да, үйгө кирип эле жатышат, кирип эле жатышат. Ал учурда жок болсо керек да, улуттук баягы. Ооба, биринен бири угуп келип атты. Ал учурда жок болчу. Бул жакта мындай өзүмдүн ушул айым стайл, мода үйүнө арналган суулук, ошол салонубузга арналган китеп былтыр бет ачары болгон. Бул айымдын баягы бул айымдын кадимки эле капчыгы. Өзгөчө биздин турмушка узап жаткан айымдарга керектүү информациялар абдан көп. Бул китепти ошол үстүндө иштеш өтө кыйын болду, бирок канча убакыттын ичинде жазып чыгарды? 1 жылдын ичинде эгер түзүлсө, ал эми ичиндеги эмгек, көйнөктөр, булар 7 жылдын аралыгындагы эмгектин баардыгы ушул жерде камтылган. Бул китептин ичинен бир дагы биздин мода үйүнөн тигилбеген көйнөк табылбайт да. Баардыгы өзүңөрдүкү. Баардыгы ошол бет боектон баштап баягы тырмактын учуна чейин көйнөк баардыгы ошол биздин айым стайл борборунан жаралган кийимдер. Эмнегедир чет өлкөдө жашаган көп баягы биздин айымдарыбыз буйрутма беришет да. Балким ал жакта муну кийип жүрүш абдан, мен ойлойм, өтө кооз көрүнөт болуш керек. Анткени бизде 2-3 жака барып калсаң деле тойдон кыргыз оймосу менен көрөсүң да кийип жүргөн. Ал эми чет өлкөдө ошол өзүңдүн кыргыз экениңди көрсөткүң келет, өзүңдүн Кыргызстандан экениңди баягы оймо чиймелер менен өзгөчө бир кооздукту камтыйт. Тор айтып атпаймынбы, өзүңдүн жүрөгүң менен жакшы көргөн жумушуңда, ишиңде канча күн түн уктабай иштесең дагы эч убакта чарчабайт экенсиң да. Кайрадан дем күч алып, кайрадан иштегиң келип, кайрадан тыпырчылап, чуркап, ушунчалык баягы канча бир эмгегим кетти деп айтпай, ушунчалык сыймыктанып, канчалык көбүрөөк чыгып атса, канчалык элге жагып атса сенин кылып жаткан ишиң, ошончолук өзүң дагы абдан ичиңен сүйүнөсүң да. Анжелика, ийгиликтүү айым деп кимди эсептейсиң? Негизи эле бүгүнкү күндө ийгиликтүү инсан бул ошол өзүнүн муунундагы канча бир көп адамдын арасынан суурулуп чыккан инсан деп айтмакчымын да. Себеп дегенде чындыгында таланттуу адамдар көп, акылдуу айымдар көп, ыймандуу айымдар көп, бирок ошолордун ичинен бир өзүңдүн талантың менен алып бара жаткан сенин ишиң менен кандайдыр бир лидерлик жагыңан балким суурулуп чыга алсаң,
сени ийгиликтүү айым катары, ийгиликтүү адам катары кабыл алышат. Үй бүлө менен айымдар карьерасын чогуу бир алып кеткенге мүмкүнбү? Ар бир нерседен шылтоо тапса болот. Мисалы үчүн мен деле ошол жакында эле тренингтерде, семинарларда көп айымдардын сөздөрүн угуп калдым. Эгерде сен карьераны өстүрөм десең, үй бүлөнү унутушуң керек дейт да. Эгерде сен үй бүлөнү гана карайм десең, анда карьераны чийип салышың керек деп. Белгилүү эле атактуу эле инсан ошентип айтты да, мен анын сөзүнө кошулгум келбейт. Мен өзүм тараптан караганда, өзүмдүн практикама караганда, мүмкүн ийгиликтүү инсан бул карьерасын дагы, үй бүлөсүн дагы бирдей алып кете алса болот. Ошону менен ал ийгиликтүү, уникалдуу айым болот да. Бала кезимден эле кыялданчумун, мен эң сулуу апа болом депчи. Сыңарындай улуу кызым мынакей 9-га чыгып калды. Экөөбүз кээ бир учурда сейилдеп жүргөндө көптөр айтып калышат, эй, өзүң эле баягы сиңдиңдей болуп калыптыр деп. Мен тамашалап күлүп калам. Мени менен кошо балдарым дагы чоңоюп атат депчи. Идеал туткан адамыңыз барбы? Эми жактырган чыгармачылыктагы инсандар бар, ырча айымдар бар. Аларды мен өзүмө идеал катары тутпайм, балким алардын жеке жашоосун, алардын жеке турмуштагы мүнөзүн билбейттир мен. Мен аларды идеал туткум келбейт. Менин баягы идеал туткан инсаным деп үй бүлө жаатында жакшы тарбия берген маанисинде баягы жаатында өзүм апамды айтамын. Ушунчалык ыраазымын ошол адамдын мага болгон ушунчалык салымы менен бүгүнкү күндө мен ушундай ийгиликтерге аз да болсо жетип жатам деп ойлоймун да. Идеалдуу адамдарды негизи көп болуш керек. Биринин чыгармачылыгы жакса, биринин алып жүрүүсү, биринин кийинүү стили, биринин тамак жасаганы боюнча. Мен көптөгөн мисалы үчүн ошол эле шаарыстагы мисалы үчүн ресторандардын, кафелердин тамактары жаап калса, мен ал повардын фанаты да боло алам да. Жанталашып барып, бул нерсеге эмнени кошкондо мындай даамдуу болду деп билмейинче уктабайм. Демек ар бир адамдын плюс жактарын өзүбүзгө баягы губка катары деп коет го, өзүбүзгө сиңирип алышыбыз керек экен да. Мен дагы адамдардын жакшы сапаттарын көбүнчө ошол позитивин алгым келет. Кыйынчылыктар болбой койбосо керек. Кайсы учурду сиз мындай жашооңуздагы бир сизге сыноо катары эсептейсиз? Ак кара бирге жүрөт дегендей, пианиноны ачсак деле ак менен кара клавишалар биргеликте басылганда сонун музыкалар чыгат эмеспи? Анын сыңарындай кыйын учурлар болду жашоодо менде. Эми билбейм, балким бирөө жарым айтыптыр, эми жаш курагында кандай кыйынчылык көрдү болду экен депчи. Бирок ошол чыгармачылыгымда токтотуп, бул ырчылык жакты кичине токтотуп, бизнес жагына өтүп, жөнөкөй бир адамдын жашоосу менен иштеп, бир башка нукка түшкүм келди. Ошол маалда кандай гана бизде ошол эл көзүнөн көрүнгөндөн кийин ар кандай ушактарга даяр болушуң керек экен да. Адамды сөз менен өлтүрүп койсо деле болот экен. Мен ошондо ошол нерсеге мындай ишендим да. Чындыкты чыркырап эч кимге айта албайт экенсиң, болгону сабырдуулук менен өткөрүп жүрсөң убакыт өзү баарын көрсөтөт экен. Ошол жаңы балалуу болуп үйдө отуруп калганыма аз келгенсип, ар кандай сөздөр эрчип жатты, ар кандай сөздөр деле айтылып келет. Анан баягы жолдошум айтат да, эми сен алар менен ошол эле массалык маалымат каражаттары менен канчалык урушпа, канчалык талашпа, баары бир ал нерсе алардын жумушу дегендейчи. Сен болгону өзүң жактан кетпесин, жакшы амалдарды жасап, жакшы иштериңди аткарып жүрө бер деп жакшы кеңешин айтканда, болбосо аябай ызаланган. Эмне үчүн эле ошол учурда мени мисалы үчүн апасы, ата энеси жок деп айтышат? Эмне үчүн мени мисалы үчүн ошол эле ар кандай ушактар сөздөр болуп жатты да? Бул албетте акчасы болсо минтип кыйын болот да, салонун ачат да, иштетет да деген сөздөр да. Бирок анын аркасында кандай гана түйшүктөр, кандай гана уктабаган түндөр, кандай гана аракеттер жатканын эч ким билбейт да, билгиси да келбейт да. Бул адам ошол ийгилик жараткысы келет, бирок шылтоо таап ар бир нерсени сүйлөгөн адамдардын оозунан чыккан нерсе экен да. Анан мынтип ойлонуп көрдүм дагы, жаман адам болбойт дедим. Жаман инсан эч качан болбойт дедим. Мен өзүм жашоодо мындай таарынганды да жаман көрөм да. Таарынгандан эч качан тыянак чыкпайт. Таарынгандан бир гана өзүңө, балким кичине жүрөгүңө оорчулук алып келесиң, бирок эч нерсеге таарынбаш керек экен бул жашоодо. Ар бир жаман адамдын деле анын жакшы сапаты дагы бар.
ал жаман нерсеге барса дагы анын ошол жаман нерсеге барганын артында дагы себеби бар да. Ал себебин түшүнө билсең, ал адам деле туура болуп чыгат да. А мындай ойлобойсузбу? Адам бир эле нукта кетип, мисалы чыгармачылык болсо чыгармачылыкта, же болсо бизнесте, же болсо саясат дейбизби? Бир нукта кетип, ошол иштин майын чыгарыш керек деп. Же болсо бардык нерседен баягы кол тийгизип, оз тийгип, анан бардык нерсени көрүп көрүш керек деп ойлойсузбу? Эми бул нерсени эки тарабын тең бирине токтолуп айта берсек сөз бүтпөйт да. Мен кайсыл мисалы үчүн жогорку окуу жерден билим алып, ошону өздөштүрүп, ошону баягыдай өрчүтүп, ошол менен кетип майын чыгарыш дагы бул туура нерсе. Мыкты адис чыгат. Мен жогорку билимим боюнча экономист информатикмин, бирок экономика жаатында дагы мен иштеп жатат деп эч ким ойлобойт. Бүгүнкү күндө ошо алып барып жаткан бизнесимдин бир 20-30 пайызына дагы кереги тийип жатат бул менин кесибим. Мен бухгалтер албаймын, акча айлык коротпоймун ал адамга. Бүт финансы жагын өзүм караймын. Бул да болсо бул менин окуган билимим пайдасы тийди. Демек мен тийип анан башка бизнеске дагы мынтип даам татып көргөн инсан эмесмин, бирок ошентсе дагы ошолордун катарына балким кирип калаттырмын. Бирок мен өзүм бизнес ачтым, ал бизнесте ошол мен экономикалык жактан пайдам дагы тийип жатат да, бири бирине айкалышып. Ошол эле чыгармачылык жаатта ырдап жүргөн болсом, боёнуп, сымбатты өзүнө алып жүрүп, жашынакай кийиниш бул дагы болсо талап кылат сахналык нерсени. Сенин ошол жашооң, тандап алган жолуң ошол нерсени талап кылат да, ал нерсеге сулулук салон керек экен, мода үйү керек экен. Ошол нерсенин баарын мындай алып бара жаткан кезим мындай байкадым да, эмне позитивдүү, анан энергияңыз көп экен да. Кантип эс аласыз, энергияны каяктан аласыз, эмнеден аласыз? Мен энергияны жасап жаткан ишимен алам, түшүнөсүзбү? Мен кылып жаткан нерсемен эч качан чарчабайм. Мен азыр интервью берип атам, бул мага жагып атат. Мен таң атканча сүйлөгөнгө чейин энергиям жетет да. Мен эгерде кийим тигип жатсам, ушунчалык ал кийим мага жагып атса, мен токтобой ал нерсени тамак ичпестен жасай берем. Мен чарчабаймын. Жакында эле ошол чоң соода борборунун биринде фанаттар менен кумирлердин кездешүүсү болду. Көп адамдар келди да, анан кол коюп берип сүрөткө түшүп, баары менен ойноп билеп эметип жатам, бирок 1 саат өттү, 2 саат өттү, 3 саат өттү, түгөнбөйт, аягы жок да. Анан бир айым жакын келип жаныма айтып атпайбы, Жантемир, карап атам, сиз такыр чарчаган жоксуз, мен чарчап кеттим сизди көрүп атып депчи, жүдөтүп салыштыбы деп. А мен айтып атам, бул нерсе мага жагып атат депчи, жаккан нерсеңе эч качан чарчабайсың деп. Анан сыңарындай бул жолду мен өзүм тандап алдым. Атактуулукту тандадыңбы, ушакка даяр болушуң керек. Атактуулукту тандадыңбы, сүрөткө түшкөнгө даяр болушуң керек. Эл менен эл болушуң керек да. Энергияны ошол жасап жаткан ишимен алам го. Ушундай ийгиликтүү айым катары, көп бир эле учурда көп нерсеге жетишкен айым катары бүгүн ийгилик сырыңыз менен бөлүштүңүз. Сизге чоң рахмат. Башталып келе жаткан жаңы иштериңизге ийгилик каалайбыз. Чоң рахмат сиздерге дагы. Башында ушул көрсөтүүгө чакырып калгандай бир жетинен уялып да кеттим, анткени мындай чоң проектте, бул долбоордо чыныгы ийгилик жараткан мындай улуу инсандар дагы катышып жүргөнүн көргөм да. Анан ошолор менен катарлаш дагы бул ушул көрсөтүүгө мен катышып калганыма өтө кубанычтамын. Рахмат сиздерге чакырууңуздарга. Демек аз да болсо ийгилик жаратып келе жаткан экенбиз деп өзүмө жыйынтык чыгарып койдум. Ар бир көрөрманга каалап кетмекчимин, качан гана биз өзүбүздү 5 жыл өтөбү, 10 жыл өтөбү, ошол мезгилибизди аябай өркүндөтүп, кооздоп элестете билсек, ошондо гана биз ийгилик жарата алат экенбиз да. Бала кыялдардын баардыгы ийгиликке алып келет деген сөз чынында. Бирок адам баласы күндө кыялданат. Бир кыялың ашкан соң экинчи кыялды көздөй талпынат экенсиң да. Ошондуктан эч качан кыялдарыбыз токтобосун, ар бир кыялыбыз орундала берсин жана ийгилик сырларын ар бир инсан жарата алат деп мен ишенем.